Менин башым такыр башка болгондуктан анан Теңир көрүнүп, Теңир ата көрүнүп. Алла менин аялым экен, Алла. Алла Пугачева менин аялым экен. Ана мындай бир тепкич менен өйдө чыгып барсам, жана журканды пододеяльник деп коебу. Ошонун мындай жери аябай жыртылып калыптыр. Анан мен жамаган экенмин. Өзүмө жаккан жок, мында жамаачыны мындан жакшы жамачы элем деп. Бирок Аллага жагыптыр. Алла Пугачеваны көрсөтүп атат да, эми Алла аты берип атат да. Ошондо асмандагы Алла. Анан мен мындай материалды салып, кесип, анан эле мындай кылып жамап коет экенмин, анан көңүлү тоюп калат. Ал эмне деген сөз? Алла, ал энергия, аялым деген сөз, энергияң. Эгер сенин аялың түшүңө кирсе, ал сенин ичиңдеги бир жанагы жаным деген ырдагыдай бир сенин жаның алчы. Ошо сыяктуу көрдүңүзбү? Мен түшүнүгүм бийик болгондуктан ал түшүмө кирип атат мындайча айтканда. Анан анын пододеяльник деген сөз үстүнө жабынып жатат да. Ал көкүрөгүн адамзат ушундай жыртып булгап койгон. Анан анын ролун ошо арыстан алай же жаңы Кудай эми ал бүтүрбөгөн. Мисалга Курманжан датка киносунда деле ошол аялынын чачын кырккан үчүн эле жанагы орустун солдаттарын өлтүрүп коет го, бир үзүндүсүн көрдүм эле. Анан көрдүңүзбү, намысыма тийди деп. Ошол сыяктуу эми менин Аллама көңүлүн жыртыса, анан мен адамзатты жөн коёмбу? Ошондуктан менин билген ишим бийлик жүргүзүү. Мына менин, анатомия меники астрологиянын ролун аткарат. Ошо аң сезимим бийик. Ошол ар бир көрүнүшкө маани берем. Керек болсо адам сүйлөп атса да маани берем. Түшүнүк ушундай экен. Бала сүйлөп атса дагы ошо баладай көрүнөт. Булардын түшүнүгү ушундай турбайбы деп. Көрдүңүзбү? Ошон үчүн азыр баш иштебесе колубуттун азабы дегендей башыңыздарга такалып калды. Бардык жашоо. Ошо башыңыздар ааламга жетпегендиктен анан тирүү адамды Кудай кийип туруп анан айтып атат, кыргызча тилде. Улуулукка өт деп атат.